4-cü kesepetinə toxtala durğan bolsaq, talaşıb tartışu. Bu dağı şəriətimizdə tıyu salınğan, yaxdırılmağan amallara girir. Peyğəmbərimizin hədisində la tumari axaka və la tumazihu və la ta'idhu mau'idan fatukhlifahu. Peygamberimiz hadisinde bir tuğanın bir tuğanına hiç kaçan karşı çıkmağın, ağa ana hiç kaçan şıldın kılmağın, sözünü atkaral, ağa atkaral baytırgan bir uadağa uadağı bir begin de peygamberimiz öz hadisinde ayıt odadı. Bu yerde dağı oşol karşı çıkı, oşol adamın sözündögü je bir aytılgan oydun manisinde bir tuğra emes nerseni baykap, ağa karşı çıkı. Mana oşol karşı çıkı dağı şeriatıbızda tıyı salınan nerseler eken. Oşondoktan hadiste aytıp atat, ağa karşı çıkpagın, anı hiç kaçan şılındabagın dep. Az günüzdö bir-birine karşı çıkıp, anı şılındap мына ушундай бир-бири менен жөнү жок талашып, тартышып, канча убакыт кетирген убакыттардагы көп кездешип жатат. Пайгамбарлар хадисинде ма долла каумун бада ан хадахумуллаху илля ан уду чадала. Бир коом Алла Таала өзүнө бир туура жолду берген болсо, хидаятын берген болсо, эч качан бир коомду азгырбайт, адаштырбайт. Kaçan gana alar birbiri menen talaş tartışsa, uruşup jandardaşsa gana deyip. Bu yerde daha oşol ıntımaktın, bilimdiktin manilüü ekendigi, birbiri menen jönü jok talaşıp tartışuunun dağı ziyan ekendigi, onun natijasında dağı Allah Taala özünün tura jolundan adaştırıp koyusu turalı Peygamberimiz hadisinde eskertip atat. Daha bir hadisinde la yestakmilul abdun hakikatel iman hatta yed'al mira'a ve in kana muhiqqan. Bu da manilu hadis. Özü hakikatta bolup durgan bolsa dağı, özü tuğra ekendigin bilip durgan bolsa dağı, talaş tartışuunu taştaganga çeyin kul şol pende imandın hakikatına jete albayt deydi. Demek imandın hakikatına jetken adam özü akılı bolsa dağı, ошол талаш тартышып аткан бет маңдайындагы адамына унчукпастан сөзүн токтотуп өзү туура болгон болсо дагы ошол жерде токтотушу тууралуу айтып атат. Билал ибн Саад мындай дейт: адам ушунчалык өжөр болгон болсо, өзүнүн айткандарын бербеген болсо, талаш тартышуу үчүн özünün aytkanlarını jakkan, özünün göz karşına, özünün göz karşına jakkan adamını görgün bolsan, al sen oylogun, jok bolup tügögönü, al ahiretin utturganı dey bergin dep bizge dağı bir akıl nasihatını aytadı. İbn Abi Layla dağı mınday deyt: men dostum menen, bir tuğanı menen hiç kaçan jönü jok talaş tartışpayım. Себеби мен аны же жалаңга чыгарган болом, же болбосо аны мен жиннетиген болом, ошондуктан мен аны менен тартышпаймын деп айткан экен. Бул талаш тартышуу жакшы эмес. Талаш тартышуунун аягында душмандыкка алып барат, душмандыкка жетелейт. Ошондуктан ошо талаш тартышууну дагы тыюу салган экен. Эгер де Пайгамбарыбыздын хадисине токтоло турган болсок, мына ушул бирөө сага бир талаш тартышам же урушам деп сени келип сөгүнгүсү келип турган болсо дагы, сен ороза айында турганда да мен орозомун деп, мен орозомун деп айткан деп Пайгамбарыбыз хадисинде айтылгандай, сабырдуулук мына ошол маалда керек болот экен. Ошондой сен ага дагы өзүндө кылып жооп бере турган болуп урушуп талаш тартыша тургандын ордуна өзүңдү токтотуп калууң, ошондой адамдын ачуусу келип турган маалда өзүн кармаган адам ошол сабырдуулук экен. Азыркы күнүбүздө талаш тартышып, бирөөлөрдүн абийирин төгүп, элдин көзүнчө айтып, ошону ушул жерде туура эмес сүйлөп койду, ушул жерде ката сүйлөп койду, бир жер жакшы окубады, туура эмес окуду,
деп көп элдерге кайра анын айыбын ачып ашкере кылгандар көбөйүп атат. Бул шариаттын негизинде туура эмес, анын өзүнө. Эгер ушу туура эмес иштерди көрүп аткан болсо, туура эмес иштерди көрүп аткан болсо, өзү менен катты менен кайрылып же өзүнө жолугуп айтып, элдин алдында айтуу бул анын кайрасындыгы айыбын ачыруу. Пайгамбарыбыз хадисинде кимде ким бир адамдын айыбын жашырган болсо, кыяматта ал адамдын айыбын жашырат дейт. Ошондуктан биз мына ушул нерсеге дагы көңүл бөлүшүбүз керек. Өзүнө мүмкүн болушунча айтып, момундун күзгүсү пайгамбарыбыздын хадисинде айтылгандай, бири бирибизге күзгү болуп беришибиз керек. Өзүнө гана күзгү болуп беришибиз керек.